Улукбек уулу Асылбек. Келечек кооператив через жездем аркылуу угуп калдым, бир себеп болуп калды ошол. Ошол келип, үй алам, үй алам деп жүргөн болчумун, акча чогултуп жеткизе албай, тээ чогулта албадым да акча, кыскасы. Анан акча чогулта албай, ушул себеп болуп келип, ушул жерден жаңылып атам. Азыркы моментте очередим келип, еще 2 ай прописать этип койдум очередиме. Азыр, кудайга шүгүр, үй алып атабыз Кызыл Аскерден. Эмнегедир ишендим да, анан кийин бир ишенип, ишенбей, ал жак, бул жак менен сүйлөшүп, акыры бир кудайым өзү колдойт го дедим да. Ооба, чын эле экен, ишендим, анан алып отурам, буюрса, иншалла. Айына мен 15 123төн төлөйм ай сайын. Если негизи 13 123 да, ошондой 2000 сом ай сайын кошуп төлөйм, ошондой эле. Если 2 айдыкын бир төлөсөң, 13 125тен эсептейсиң, анан 2000 сом эле кошуп төлөйм. Ошону жакты. Мисалы, канча эрте кутулсаң, ошончолук утат экенсиң да, эми 10 жылга чозо бербестен. Ошону эле ойлоп атабыз биз, анан буюрса, эртерээк кутулалы деп эле келинчегим экөөбүз. Көрүп атасың, мен деле кудайга шүгүр, үй алдым деп ишенбей аттың эле, мен алдым го деп доказательство кылып. Ошол досторум көп, шүгүр, алабыз дегендер эле көп. Эми сен ала берчи деген бар эле да, алар ишенишпей, сен ала берчи, анан көрөбүз деген адам көп да. Үйдүн баасы 2 миллион 195ке болду. Бул жактан 2 миллион 100 берди, мен өзүмдүн жанымдан 95 миң коштум. Рахмат, эми ушундайларга себеп болуп аткан Алла колдосун. Ошо, башка эмне дейт, сүйүнүчүм курсагыма батпай турган кези дегендей да, койнума эмес, курсагыма да батпай атат азыр. Ошол терең ыраазымын. Ошо бизге окшогондой көптөргө себеп болуп алып берчү берсин ушундай үйлөрдү. Аллахым булардын иштерин ийгилик берсин. Ошо биз да аман эсен кутулуп, иншалла, жакшы жакшы күндөр болсун, жакшы тойлор болсун ал үйлөрдө, иншалла.